Таштандыга баласын таштап кеткен эне кармалды. Активист Адилет Балтабай кайра камалат. Жаңы жылдан тартып патенттер жойлат. Кабарлардын кыскача топтому менен тааныштырам, саламатсызбы. Бишкекте Таштандыдан табылган Ымыркайдын 21 жаштагы энеси кармалып, Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул тууралуу милициядан кабарлашты. Ал Кылмыш Жаза Кодексинин 37 жана 125 беренеси эненин жаңы төрөлгөн баласын өлтүрүүсү боюнча шек саналып жатат. Милициянын маалыматында Таштандыдан табылып, номер 1 төрөт үйүнө жеткирилген Ымыркайдын абалы туруктуу. Саламаттыкты сактоо министрлигинин кабарлашынча, жаңы төрөлгөн Ымыркай 2 кг 210 грамм салмактагы эркек бала. Дарыгерлер өз убагында төрөлгөнү менен Ымыркайдын салмагы аз экенин, температурасы 28-4 градуска чейин түшүп, катуу үшүп калгандыктан абалы оор экенин белгилешүүдө. Балалуу болгонун жашыруу максатында төрөгөн Ымыркайын Таштандыга же дааратканага таштап кеткен учурлар буга чейин дагы катталган. 2 жыл мурун Жалал Абадта дааратканага ташталган Ымыркай куткарылган. Казино мыйзамына каршы чыгып таанылган активист Адилет Балтабай кайра камалат. Анын шарттуу мөөнөтү жокко чыгарылды. Кечээ Сокулук райондук соту пробация бөлүмүнүн өтүнүчүн канааттандырды. Ага ылайык активисттин пробация жаза өтөөсү токтотулду. Адилет Балтабай 2022 жылдын 30 июнунда кармалып, СИЗО 1-ге киргизилген. 11 ноябрда 1 май райондук соту Балтабайды Кылмыш Жаза Кодексинин 278 беренесинин 3 бөлүгү массалык башаламандык боюнча күнөөлүү деп тапкан. 5 жылга эркинен ажыратылып, бирок 3 жыл шарттуу түрдө бошотулган. Буга чейин активист Камчы Көлбаев тууралуу жасаган түз эфири үчүн УКМКга суракка чакыртылганы белгилүү болгон. Бишкекте Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Ыргал Кадыралиеванын үйү толугу менен күйүп кетти. Ошондой эле ал үйүнүн өрттөнүп кеткенден кийинки көрүнүшүн видеого тартып жүктөп, жардамга муктаж экенин белгиледи. Кадыралиева тилсиз жонун эмнеден улам келип чыкканын ачыктаган жок. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, экс-депутаттын үйүндөгү өрттү өчүрүүгө 2 күчүрмөн топ тартылган. Кызматкерлер жерине саат 15:37 барып, 17:40 өрттү толугу менен өчүрүшкөн. Кырсыктан жабыркагандар жок. Кадыралиева 2010 жылы СДПК фракциясынан парламенттин 5-чи чакырылышына депутат болгон. Быйылдагы Бишкектин Ленин округу боюнча кайра шайлоодо депутаттыкка талапкерлигин коюп, жетиштүү добуш топтой алган эмес. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып, бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ысык Көл облусуна губернатор болуп жаңы дайындалган Бишкектин мурдагы мэри Эмилбек Абдыкадыров жамаатка тааныштырылды. Бул тууралуу өкүлчүлүктүн басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жаңы жетекчини эмгек жамаатына министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Адылбек Касымалиев тааныштырды. Чогуу иштешип келдик. Эми бул биздин урматтуу президентибиздин чечимин баарыбыз аткарышыбыз керек. Президенттин айтылган сөзү биз үчүн, мамлекеттик кызматкерлер үчүн бул закон. Законду аткарышыбыз керек, мен ошондой түшүнөм. Аржыбыл болсун, жолуңуз ачык болсун, биз болсо сизди ар дайым колдоп турабыз. Белгилей кетсек, Эмилбек Абдыкадыров Бишкек шаарынын мурдагы мэри. Ал 2022 жылдын 24 февралынан 2023 жылдын 31 октябрына чейин мэрлик кызматты аркалады. 2 күн мурун Жапаров Абдыкадыровду аталган кызматка дайындаган. Президент Садыр Жапаровдун Франциядагы иш сапары аяктап, андан кийин иш сапары менен Сауд Аравия падышалыгына келди. Мамлекет башчыны Эр-Рияд шаарынан ханзада Мухаммед бин Абдурахман Абдул-Азиз тосуп алды.
İş сапарынын алкагында Садыр Жапаров ислам кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин кезексиз ислам саммитине катышат. Анын жүрүшүндө Палестина-Израиль жаңжалын талкуулоо пландаштырылууда. Мамлекеттик салык кызматы 2024 жылдын 1 январынан тартып патенттин негизинде соода ишин жүргүзүү токтотуларын эскертти. Ведомстводон билдиришкендей, патент ишкерликтин төмөнкү түрлөрү үчүн токтотулат. Аларга базарларда жана кичи базарларда, дүкөндөрдө, соода борборунда чекене сатуу, тез тамактануу, үй жаныбарларын багуу жана сатуу, нан жасоо жана сатуу жана башкалар кирет. Ошентип патенттин негизинде соода жүргүзгөн ишкерлер 2024 жылдын 1 январына чейин жалпы салык режимине же бирдиктүү салыкка өтүүлөрү кажет. Аптанын ушундай окуялар топтому менен Жыйынтык Таймс алматта туруңуз.